Түкүрүк кызыл келишимдүү чоң будан жотто желик жонгондой сорусунан үч кошкон казан асса баткандай кетмен туяк кең соро кенен жердин буданы кулан менен кошкан Коңурбайдын алгара тулпар менен туушкан Кайыпбенин баласы кадикти тулпар сарала мунун тулпарлыгын карачы. Эй, берекеле. Керишке минсе кебелбейт, атаң өлү дүнүйө чаңга минсе чарчабайт, башталып чөптү чайнабайт, улудону көргөндө оздук чайнап булкунган ой чуңкурдун ылгабай алга карай жулкунган тулпарлыгы билинген тотудай куйрук чубалган көргөн адам кубанган Алмамбет менен Сарала экөө бир күн туулган, бармактай да баш кошуп кенедей күндө кезиккен. Алмамбет минип жол жүрсөң, алыска сапар мол жүрсө, душманга аттактуу болсо, чалыгып чарчап тойбогон, найза сунса душманга арыш кери ойногон. Эй, эми. Чыңгырсыка чалдырбас, жолдошун жоңон алдырбас кадикти тулпар Сарала, кадимки тулпар момундай күркүлү соонун жаан артык, айбаманын артык жаны бар, мүшкүлү тоого бет ала, мынтык атып жаат артып, тынбай найза көтөрсөң, арыш кери алганда адыр калган, чөр калган, аны минген адамдын умаштай көзүң ачылган, көңүлү гүлдөп басылган, туякты жерге буулган, оңгулдан бул чуркаган буу Сарала буудандын көркү ушундай болучу. Эй, берекелде, сен үнүң аябай сонун турбайбы, мыкты экен. Сен арбытсаң деле кетчү экен да. Өзүңдө мындай шык, жөндөм, өнөр деген нерсе берилет да, жөн жөн айткан жоксуң да. Анан эми жаман эмес, азыркы алып барып аткан кесибиң дагы жөн нерсе эмес. Бул өтө мындай баардыгынын колунан келе бербеген, мындай өтө мээни талап кылган, тактык талап кылган кесип. Бирок ошого карабай сен Манасыңды таштаба. Менин сунушум, биздин театрда эшик дайыма ачык, сынактар болот, келип катышып тур. Кошумча аны менен катар жана айтып айтпадымбы, сен өзүң азыр курулуш тармагында болгондо дагы болгон жанагындай эң башындагы негизги маселенин баардыгын жайгара турган өзүнчө мекеме, ишкана ачайын, бир элге кызмат кылайын деген жакшы тилегиң бар экен. Ошол нерседе бирге кызмат кылалы. Менден кандай жардам болсо, дайым ачык, кеңешимди берем. Жанагындай проектти чогуу иш алып баралы, өнөктөш катары иш алып барсак болот экен дегендей. Анан кыргыздын улуу катары ушул өнөрүңдү таштаба, билгениңди, укканыңды, сезгениңди, көргөнүңдү кийинкиге айтып жайылта бер, кызматың өркүндөй берсин. Эми мен сага куттуу бемеден кур чыкпагыла. Азыр мекемеңдин атын айтып кой, э, деге. Азыркы иштеп аткан. Бул Амантай байкенин «Ак санат» деген китеби. «Ак санат». Ыр китеп. Урпагыңардын эл башкарган акындар, мыктылар, ара өнөргө жакындар чыксын. Кел, иним, сен гана.